Биздин үй тапшырма: тоок фермада болгон окуя. Алдым энди, алдым. Сен боласың мага чачып турган болуп. Лепешканы дагы алдым. Списокто жөнөтпөдүң белең, WhatsAppта өзүң ачып карачы. Алдым баардыгын. Ооба, эки пачка Always, эйнең Always дегендечи, Always алдым, нормально. Давай, мен да сени аябай жакшы көрөм. Давай, өптүм, кучактадым, давай, пока. Боласың мага Эй, бери кел. турган болуп. Жумуш кандай болуп атат? Жумуш жакшы болуп атат. Точнобу? Көңүл буруңуздар, көңүл буруңуздар! Москва шаарында эмгектенип жаткан мекендештер, сиздер үчүн врач стоматолог Бегалиев Максатбек Эсеналиевич стоматологиянын баардык кызматтарын көрсөтөт. Сиздерге ыңгайлуу баада тиш ооруларын сапаттуу дарылоо жана тиш салуу, лечение, реставрация, удаление зубов, гигиеническая чистка, брекеттин баардык түрү, протезирование, металлокерамика, цирконий, имплантация. Бизде консультация жана рентген акысыз. Дарегибиз: метро Дубровка, улица Шарикоподшипниковская, 40. Дем алышсыз 9дан кечки 9га чейин. Кененирээк маалымат үчүн телефон: 8 999 555 84 77. Ооба, бир аз эми бүгүн слабый болуп, 200 эле жумуртка туулуп калды. Эмнеге 200 жумуртка, эй? Силер деген мындай нормальный результат бере аласыңар да, эй. Шеф, бизде эмне күнөө? Корозዶруз иштебей атпайбы? Эй, сен бир нерсе болсо эле корозторго шилтей берет экенсиң, вообще кызык да экенсиң, эй. Бизде ошондо канча тоок бар? Бизде 1000 тоок бар. Канча короз бар? 30 короз бар. Койчу, эй, 30 корозуң ага жетишпейт, эй. Мен сага как эркек катары айтып атам, эй. Шеф, бир короз бир суткада 10 тоокту, апе, 10 тоок, бир тоок бир суткада 30 корозду ушундай басып эметип коет. Койчу, эй. А. Сен мындай тооктор жагынан специалист окшойсуң өзүң, э? Ушундай кылып коет да, короче. Серьезно элеби, эй? Сеп. Бир короз 30 тоокту өзү жалгыз барып алып же 30 жолу ошол тоок менен же кандай? Сен мага ошол Жок, шеф, ал жерде бир тоок эмес, тоок көп. Ал гулять этип, нормально ар бир клеткага кирип басып жүрө берет, э. Ай, жумуш кайф, сонун жумуш турбайбы? А то фантазиялар иштеп кетип атпайбы меники, билесиң да. Бар, давай, иште, э, давай, жөн турбай. Алло, э, Аяш, кандайсың, бакой, эй? Э, эмне ыйлап атырың, э? Эй, серьезно айтсаң, э? Койчу, эй. Анда макул, арты кайырлуу болсун, давай. Ай, тура, э, көзүңө карабайсыңбы, э? Могу тооктун баардыгын өзүң тууп атасыңбы сен, э? Жыйла, давай. Муякта канча тукум, канча тукум, эсепте. Ар бирөөнүн 10 сомдон зарплатаңа минус кылабыз. Э, надоело, эй. Туугандарды жумушка алба деп канча айтты апам, э? Болбой эле могулардын баардыгын, дармоедтердин баарын ел, ай. Сапаш байке, бул ушул айдын отчету. Жумуштан кийин кете берейинби же чогуу кетебизби? Ух, энең тинтишки. Дагы кайталап койчу. Сапаш байке, жумуштан кийин кете берейинби, чогуу кетебизби дейм. Дагы бир жолу кайталасаң. Сапаш байке, жумуштан кете берейинби же чогуу кетебизби дейм. Наку, мындай да: сен бул кабинетке киргенде, негизи эле ушу тоокананын территориясында алдыңдай сөздү акырыныраак айт, макулбу? Эгерде Катя угуп калса, экөөбүз жетелешип алып бейишке кете беребиз. Сен ошон үчүн о дүйнөгө кетип калабыз, э. Ошон үчүн давай, бар, иште. Бак, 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 давай. Шеф, кечиресиз, тиги Бекболсун бар эле го. Эй. Ошол жумурткаларды жарып салыптыр. Туй, елки, канча жумуртка? Экөө. Анда экөө 10 сомдон 20 сом минус зарплатадан кылып кой, болду. Туй, шеф, туура эмес түшүнүп калдыңыз окшойт. Ал биздин жумурткаларды эмес, өзүнүкүн жарып алыптыр. Сен мага проблеманы эмне айтып атасың, бирөөнүн проблемасын, эй? Давай, бар, өзүң бар, скорый чакыр, бир нерсе кыласың, чеч да өзүң маселеңди. Эмне мага айтып берип атасың эле? Шеф! Оу. Жогору жактан текшерип келип атыптыр бизге. Катя келдиби? Ой, жок, андан да жогору. Кайнененби? Ой, жок, эй, шеф, андан да жогору. Ким? Келаткан болсо да азыр. Макул, Акылбек, бара бер, бошсуң. Садыр Нуркожоевич, сизби? А мен ойлоп атпаймынбы, өйдө жактан ким келатат деп. Мандраж болуп, жүрөк вообще түшүп калды. Апап кылып койчу, келе. Ап, ап, ап. Ё, келиңиз, отуруңуз, Садыр Нургожоевич. Чай, кофе, тоок шорпосу, эмне куюп берели, келиңиз. Жок, чоң рахмат, бактылуу бол. Мен бул жака келгенимдин себеби былтыр өкмөттүн демилгеси менен жаш ишкерлерге жардам деп 100 000 сом алып кеткенсиз. Ошону кандай максатта колдондуңуз? Туура максатта колдондум, Садыр Нургожоевич. Өзүңүз көрүп тургандай, тоок хан сарайын салдык. Буюрса, оборудование алып атабыз, техника алдым. Дагы эмне, тияктан бияктан тоокторду алып атабыз. Грузоперевозка расходдор кетип атат. Анан бир аяш досум бар, ошо акча карызга сураган, ошого берип койгом. Эми азыр көлдүктөргө не откажешь дегендей, ошол жака жумшадык, буюрса. Тооктор өзүбүздүкүбү же импортныйбы? Өзүбүздүкү, Садыр Нургожоевич, өзүбүздүн родной. ДНКсы керек болсо, даже биздикиндей көлдөн алып келебиз. Негизи тоокторубуз көлдөн, а корозторубуз Жалал Абадтан. А, жакшы. Канча тоогуңар бар? Буюрса, 1000. Былтыр эле 100 эле тоок эмес беле, бат эле өнүгүп кеттиңерби? Садыр Нургожоевич, айтып берейин, ишенбейсиз. Былтыр 10 тоок алып келгенбиз, Оштон алып келгенбиз. Анан калтырып койсок, алар деген ушунча ынтымактуу экен, артынан башка тооктор келип баштады. Эй, 200, 300 көбөйүп кетти деп коебуз. Даже кээ бирлери Бишкекке келип алып туруп, Москвага токтом берип кетип калат экен. Ошосундай ой тобо кылдым. Эй, ынтымагы бекем экен. Ошондо кыргыз элине жумуртканы канча сомдон сатып атасыңар? 15. Я. 10. Канча? 5. Мына азаматсыңар, өтө деле кымбат эмес экен. Өзүбүздүн өндүрүшчүлөрдү колдосоңуздар болот. Налогту кечикпей эле убагында төгүп атасыздарбы? Налог пологун түшүнбөйт экенмин, кичине кагаз пагазын билбейм да. Бирок жана сиздин жаныңызда турган брат ошо бир маселени билчүдөй көзү бар. А, молодец, өзүң ишкер жигит окшойсуң. Мына кабинетте да отурбайт экенсиң, курсактын кысы да көрүнбөйт. Зато кы тамгасында башка нерсе бар деп кой. Я. Кеңешчим менен. Силерге кааларым, ушинтип тоок менен эле жүрө бербестен, эт багытындагы койлорго өткүлө, сүт багытындагы уйларды баксаңар, өкмөттөн сөзсүз жардам болот. Уй темасын Катяга айтып коюш керек экен анан, өзүнө жакындарды мындай тартса. Я. Жок, эме, буюрса, иштейбиз деп атам. А, молодец. Өзүң каяктын кулуну болосуң? Мен өзүм негизи Таластын кулунумун. А, Бабановдун жеринен турбайсыңбы? Көрсөң, жолугуп калсаң, айтып кой, мага сөзсүз кезигип кетсин. Мен деле аны көптөн бери көрбөй калдым негизи. Болуптур эмесе, мен кетейин. Рахмат чоң, Садыр Нургожоевич, сизге чоң рахмат. Анан эми сизди мындай күткөн жокпуз да. Анан сиз ушинтип күтүлбөгөн жерден келип калганда толкунданып, мындай сизди мындай колуңузду бош кетиргенден аябай уялап атырык да кичине. Эми мага сиздерден эч нерсе кереги жок негизи. Болгону гана экономикага салым кошсоңуздар, жумуш орундарын түзсөңүздөр, убак убагы менен налогту кечиктирбей төгүп турсаңыздар, мага берген салымыңар ошол болсун. Рахмат, Садыр Нургожоевич. Көрдүңбү? Тарттыңбы сүрөткө? Видео кылдың нормально? Могу колду эми бир жума жуубайм, эй. Менттер токтотсом, монтип эле минтсем, салам алейкум дегенде эле качат го байкуштар. Азыр Катяга айтсам, ишенбейт азыр, э. Катяга айтайынчы азыр. Катя. Эй, Катя. Эй, айтсам ишенбейсиң, э. Кимдин колун кармадым азыр? Төшүн эмес, колун дейм, эй. Ишенбейсиң. Аа, ал эмес. Аа, жок. Эй. Өзүм айтайынчы. Садыр Нургожоевичке окшош бир капкара түрү суук бала келип алып туруп, мен биякта налог, палог, анан тигиндей мындай дейт. Шагын сындыргым келген жок, айттым, эй, макул, Садыр Нургожоевич, кечирип коюңуз дедим. Анан эми жаш бала экен, эмне демек элем, туурабы? Эй, вообще үнү тим эле, вообще дерзкий экен, окшошту деп, айтпай. Урматтуу достор, Нормально, нормально сүйлөчү сен, эй. Же сүйлөгөндү билбесең, тантык оозуң менен сүйлөбө. Сен айт, давай. Айт. Урматтуу достор, бүгүн биздин үй тапшырмага жардам берген Жеңиш Майрамбек уулуна рахмат. Ким ал? Аяш. Кайсы Жеңиш? Тааныбайсыңар А, аны. хорошо. Аяш болот. Таласым, алтын бешигим. Чоң рахмат. Талас командасына катуураак кол чаап коелук, мыкты. Соңку команда, акыркы команда бул, албетте.